Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Мусту YouTube каналыбыздын катталуучулары, саламатсыздарбы? Бүгүн биз Күлчөнүн мал базарындабыз. Алай Күлчө. 27 сентябрь 2019 жыл. Жылкылардын бааларын биз менен чогуу билиңиздер. Күлчөдө арзанбы же кымбатпы? Күлчөдө азыр базарда эң чоң ат ушул түшүптүр, бирок бул тилекке каршы сатылбайт экен. Бою 1,80дей чыгат. Аттын турушу алыстан эле чоң болуп көрүнүп атса керек сиздерге дагы. Чоң гана такалатканда гана келиптир. Өтө сындуу, сүрдүү, күчтүү аттай көрүнүп атат. Соорулар экиге бөлүнүп күрөң кашка экен, караңыздар достор. Азыр башка жылкылардын дагы бааларын сиздерге тартып көргөзөлү. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар. Мына жигит ушул аттын баасын бир сурап коелу, канча деп атат экен. Атты канча деп атасың? 100 бö? Жашы кандай? Мына достор, бүгүн Күлчөнүн базарына аттар ушунчалык көп кириптир. Бирок ат базарга мындай портерлер дагы өтө көп экен. Аттан караганда портер көп экен достор. Портерлер мына аттар чапкан жерге чейин кирип кетиптир. Галага кирген болсо. Былтыр Кошбек булағында көрдүм. Чай. Бул азыр пышты, жаңы. Мына мени көрүп атышат, бул чоңдугу барондой эле бар экен. Байлап атканда караңыздар, бою жетпей турат. Элдин баары кызыгып, мынакей караңыздар. Тартканы телефонго тартып, көргөнү жандан жакындан көрүп кызыгып атышат. Сатылса канчага сатылат, бул белгисиз, баасын айтпады. 1,75ден нарыда мына. Канча деп атасың? Мынакей жаш боюнча бышты экен Күлчөнүн аты. Кызыккандар аябай көп болуп атат, бул канчага сатасыз деп сурап атышат, бирок сатпайм деп атат ээси. Бул жердегилердин айтуусу боюнча достор, былтыр буну 480 миң сомго бербей койгон экен эле. Быйыл 10 миң долларга бербей койду деп бул жерде айтылып атышат элдердин айтуусу боюнча. Толук маалымат ушинтип айтышты. Толук маалыматты бирок толук билбейбиз. Мынакей бул чоң атты минип көрүп атышат. Сталбек Палбан. Мынакей достор, Алайдын жаркыштагында экен. 150 миң сом дейт ушул атты. Экасы экен, жаркыштактын аты. Улакка кандай жүгүрөт? Улакка жакшы. Улактын аты да? Номерин айтып койсуң, номерин. 772 72 менен 73 4993. Улактын аты экен, улакка жакшы жүгүрөт дейт. Алайдын жаркыштак деген айылы бар, ошол жердин аты экен.
Басы 150 мың сом деп тұр достар. Екі асый. Жашат екен. Неге ұшылы бұнан 55 мың сомда отады екен. Ұшыл қарат. Бергесең? Басы 60 мың сомда отады екен. Жашын сұрап. Жашы қандай жаш? Екі асый ба? Бұлаққа жүгірбей? Кереу келеге. Нар бер бастыршы. 60 мың сом дейді. Екі асый. Бұлаққа керет дейді. Азыр қаяқтың аты екенін сұрап қойылы. Алайдың қайсы айылын аты екен. Қайсы жердің аты? Қайсы жердің аты? Қайсы жердің аты? Жошолдың қой. Номерін айтып қойсын ба? 3 жаттық қой. Номерін айтып қойын. Жатқа білбейсің ба? Майлы. Жошолдың 3 жат деген айылы бар. Ошол жердің аты. Жаңағы 55 мың сомда отқан бұна. Бұның жашы құнан ба? Че пышты ба? Аяқтың аты? Будалық қой. Алайдың будалық деген жері. Номерін айтып қойсын ба? Мүмкін бе? Сенікі айт. Менікін жатқа білбеттім. 709 менен 709 менен 76 03 73. 76 03 73. Будалықтың аты. Барзан екен. Шамда қайдағы екен. Ben bir şey çalgan, budun çok. Bakalım da eteği aldılar. Kaçak yap bu. Gel diye gelsin. Kaçak $15.000 dedim. Hayır, diyeceğim zaten. Gülçönük екен. Былтыр келген деді. Қолда өскен. Тайынан ба? Наке жашы 3 жасы екен, басы 80 мың сом деді. Қаяқтың аты екен? Будалықтың қайыры? Саркүлінікі ба? Улаққа жүгірбей? Номеріңізді айтып қойыңыз. Номерді сатып кетеді бар. Сатылып кетеді ойлайсыз ба? Уже сатылды. Сатылды. Қаншаға келді? 68-ге соғатады, мен 70-ге алды отамайым. 2000 мынандай болып тұр да. Номеріңізді берің десем, уже сатылып отады дейді. 68 мың сомға сұрап отыр. Ол әке өзі 70 мың сомға дейді екен. Анықтан номерді бербейлі қойын дейді. Шындай аттары примерно 70 мың сом екен достар. Ары қырақ екен азмаз. Өкам, қаншада отасың? 50 мың кемі бар ба? Құнан бұл жеріне? Қайдачы? 50 мың сомдаге чаққан тықана деген 50 мың сом дейді. Жаңасы. Мына торатты да бір тартып көргізіп қойылды достар. Жашы қандай бұның? Алтасы ба? Улаққа жүгірі? Будалықтың аты ба? Бүгінгі базарға только будалықтан аттар көп түсіп тұр. Алтасы екен. Улаққа жүгіреді. Бойы примерно 50 сантиметр шығады. Номеріңерді айтып қойсың? 773 773 147849. Басың қаншада отасың? 100 мың сомда отады екен достар. Қазіргі номерге егерде бұл ат жауап қалса қайырылсаңар болады. Атты қаншаға бересің деп. Қаншаға сұрады бермедіңер? 70-ке сұрады ба? 70 мың сомға бұл ат берілбепті. Мына бұл байланып тұрған бұл аттың басы 60 мың сом дейді есі. Бүгінгі базарда негедір аттың басы арзандай туыл отады. Аттардың басы арзанырақ. Алайда арзан бұл башқа жақта қандай? Комментарға жазыңыздар достар. Негізі алайда өзі мал арзан. Мен ойым бойынша. Ова? Құттықтадыңыз ба? Мұнаке мұна данчак бей екен. Азыр қаншаны тоған бұл бейінен айтауыз. Басы қанша. Данчак бейінің мұндай жалы ұшындай. Болып тұр екен майлы. Мұндай қысқы болады екен. Данчак бей қандай болады десеңіздер. Басы
110 миң сом деп атыптыр азыр. Номер телефонун айтабыз, Данчакбек караштырып жүргөндөр болсо. Мынакей кулунуу ургач экен. Кулунуу ургачы. Мынакей номерин азыр сурап берейин. 557 557 менен 27 27 87 87 65. 65 номерине кайрыласыздар эгерде ушул Данчакбек алам дегендер болсо. Бул таза данчак да? Таза данчак экен. Мына көк аттын өйдөрүн көрүңүздөр. 5-5ке чабыла турган ат экен. Жамбаш менен түрткөнүн караңыздар достор. Пеки, давай. 5-5 болду ата. Көк ат жакшы үйрөнүп тур, а? Мынакей улакты жерге таштап коюшуптур. Чып капты. Оң жақ, сол жақ деле бул атка баары бир экен, кете берет экен. Өтө жакшы үйрөнүп тур. Азыр баасын канча деп, канча сурайт, азыр көрөбүз. Oldu ya şunun beki. Beki oldu. Көк ат сизден ба? Bebeki oldu. Öyle. Oldu ya şu. Kavrası varken ayırdım bana sen olsun. 100 миң сомдоп атат экен. Мына номерин айтып коесуң көк ат. Өзүңүздөр кел. 0771 00 00 0677. 0677. Көк аттын ээси ушул номерге кайрылсаңыздар болот. Жанагы 5-5ке жүгүрөт. Азыркы защита кылып аткан ат ушул. Мынакей достор, жанагы чоң аттын такалоо процесси жүрүп атат. Такага турушу 2 адам кармап турат экен. Турушу жакшы эле экен. Ушул жанагы будалыктын аты 75 миң сомго сода болду экен. 70 миң сомго бербедим деп аткан ат. Мен номерин айтып өттүм эле. Улакка аябай жакшы деп мактап атышат достор. Андыктан чалсаңыздар болот. 75 миң сомго азыр бербей атат экен. Ушул атты элдер байкап көрүп сынап атышат. Азыр мынакей караңыздар, сыноо жүрүп атат. Канчага баалады, азыр көрөбүз. Баалашып атат. Кайсынысы? Мына алба? Канча деп атат экен бакен экен? 100 деп атабы экен? Мынакей 100 миң сом деп атат экен. 100 миң сом деп атат экен достор. Кулунду бе канча болуп атат, а? 75. Кулун эркек ба? Ургач экен, кулун 75 миң сом деп атыптыр.
Qançanчы кулуну? 3-чү ба? 3-чү кулуну экен достор, 75 миң сом. Мына кара аттагы жакшы ат экен, азыр ушунда баасын сурап коебуз. Өзү кичине болгону менен бул чоңураак эле атты түртүп атат, шамда каят экен. Азыр баасын сурайбыз, канча дейт экен. Атты канча деп атасыз? 70 па? Жашы кандай жаш? Жас жаңасы. Жаңасы ба? Жакшы кирет экен топко. Телефонуңузду айтып коесуз ба? 778 менен 27-20-20. Номеріне қайырластыр. Азыр аттың өнерін көрдіңіздер. Жақсы кіріп ойнап шығады екен. Мына өспірім жаш бұнан екен. Басы қанша екен? Бышты? Қанша деп білбедің ба? Бұл аттың несі емес екен, жашы бышты. Примерно 60 миң болушы мүмкін. Мына бейлерді басын сұрап қойылу, қанша деп атат екен. Мына бейлерді қанша деп атасың? Бейді. 90 деп айтты. Екі өтең ба? 90-дан ба? Қаншаны туған? Бұл қармалатқан бала жақшы білбейді екен. Бұлардың бағасы 90 миң сомдан кемі бар деп қойып тұр. Бейлер бүгінгі базарда шыншалық көп келіп тұр азыр. Бейлер тартабыз, тайларды тартабыз, андан кейін бодомалдарға өтөбүз достор. Мына жерде ушул бей катуу соода болот достор. Азыр сатылган баасын сиздерге айталы, канча деп атат экен, канчага соода болот. Азыр жанына барып жакындан тарталы. Сиздерге да кызык болсун. Бей карап жүргөндөр ушул бейлердин алган баасына салыштырып алсаңыздар болот базардын баасын. Ушул бей соода болот экен. Канча болот? 152 миң, 2 бей. Экөөнү ба? Мынакей достор уктуңуздар, 2 бей 152 миң сомго соода болот экен бул жерде. Ошол бага унчукпай эле бер деген сөздөр болот. Мына 153 миң сомго чыкты. Мынакей сатылды. Мынакей достор 154 миң сомго ушул 2 бей сатылды. 154. Өтө толуп турган бейлер экен. Мынакей достор ушул көк ат алынып 53 миң сомго азыр алынды дейт. Сиздер менен бир тайлар жакка дагы барып көрөлү, тайлардын баалары кандай болот экен. Ушул ургачта экен 24 миң сомго азыр алынып.
Мына ушул тайлар 20 000 сомдон экен, эркек тайлар кичине. Быйылкы тайлар экен. Мына байтал екен 45 000 сом кемі бар дейді нарқысы. Мына ушыларда 45 000 сомдан бар екен, 40 000 сомда бар екен ушул жердегі тайлар. Байталдар екен бұлар. Ушул торпок сода болот. Bir жаштагы торпок екен, bir жашка чыгайын деп калган. Эркек торпок канча болот экен, ал сурайбыз. Мынайка достор 30 500 сом азыр берип атат, сода болуп атат, сода жүрүп атат. Ушул экөөнө 59 000 сом берип атат экен достор. Бирок бербеди. Канча болду ака? 13,5. Мына ургачы кичине торпок, быйылкы торпок 13,5 000 сом болуптур. Торпоктор канчадан болду атакам? Мына кашка 30 кем vardı. 30 кем бар. Мына сарычы? Deli şu. Бардыгы эле ба? Чоңчу мына? Nacı. Унажымбы? Канча бол? 25 кем бар. Мына эркек торпоктор 30 000 кеми бар дейт. Мына унажын ургачы 25 000 сом кеми бар. Мына унажын 25 000 сом дейт. Мынаки ушул торпогу ургач экен. 60 000 сом кеми бар дейт. 3-түү же 4-түү тууган уй. Ушундай мотоциклдер Гүлчөн базарына гана көп эле чыгат. Ушул мотоциклде 30 000 сом кеми бар деп атыптыр. Мынакей ой базарды аз маз тартып өтүп кетели. Мына ушул кой 8 000 сом дейт. Бүгүнкү кой базарда союшка койлор 7 000 сомдон болот аткен, союшка ылайык. Мына канча деп атасың? 7 кем бар. Мына койду канча деп атасың? Канча айтыш булар? Güzelek. Ha, toktubу. Белгисичи? Ola toktu. Канча? 5,5 mı? Bundan başına için. Dur al için. Мынаны 5 000 сомго берип сурап атат экен. Мына кошкор 17 000 сом экен. Экөөнү 10,5 миңге сурап атат. Майка канча экен? 14 миң. Мына жүгөрүнүн килограммы 14 сом экен. Алайдын Гүлчө мал базарында. Мына ушул 70 000 сомго алынып тур. Мына достор, бүгүнкү базардын бааларын жыйынтыктайбыз. Бул видео жаккан болсо класс басып, бул видео менен бөлүшүңүздөр. Келерки көргөзгө чейин көрүшкөнчө саламатта калыңыздар достор.